Facebook колдонуучусу Марат Тагаев өзүнүн баракчасына Бишкектеги акча алмаштыруучу жайдан Абдил Сегизбаевдин чыгып келе жаткан сүрөтүнө "Бул качан камалат" деген тема коюп жайгаштырган. Мындай билдирүүнү 100 чакты адам бөлүшүп, өз ой пикирлерин калтырышкан. Кызыгы, айрымдары Сегизбаевди 2-3 жолу шаардан көргөнүн жазышкан. Бунун доллар алмаштырып жатканы 2-3 жолу интернетке чыкты. Ага караганда кызмат учурунда долларды жыйнап койгонго. Белизбаевди Бишкектен көргөмүн 2 ай башта. Сегизбаевди качан көрсөң банкта жүрөт. Буга чейин айрым маалымат сайттары Атамбаевдин режими учурундагы УКМКнын төрагасы Абдил Сегизбаевди Бишкекте соода кылып жүргөн жеринен сүрөткө тартып алышкан. Андан улам Сегизбаев чет өлкөдөн кайтып келдиби же такыр чыккан эмеспи деген пикирлер тараган. Абдил Сегизбаев Кыргызстандын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы кызматынан өз арызынын негизинде бошотулган. Тийиштүү жарлыкка президент 7 апрелде кол койгон.